Ушул үчүн биз каттоодо Нокат райондук мамлекеттик администрациясынын залында бүгүн жергиликтүү тургундар чогулду. Алар бийлик өкүлдөрүнүн эл менен болгон жолугушуусундагы буга чейин чече албай жүргөн маселелерин айтып жеринде чечилишине үмүт тартып келишкен. Жыйында Минкап төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев алардын ар бирин арызын укту. Жөнөкөй жарандардын маселеси менен жакындан таанышууга мамлекет башчысынын тапшырмасы менен аймактарды кыдырып жүргөнүн айтты. Бүгүн биз көп сүйлөбөйлү, бүгүн сиздер сүйлөбөйлү. Sizler ayıkla, sizlere mikrofon veririz. Sizler şu mikrofonu çıkıp, 2 minüt göçeyin, sizler şu sorunu belgiler. Жыйынга 300'den aşığın тургундар катышышты. Башка аймактардагыдай Ноокатта да социалдык маселелер көп. Бала бакчага салалы десек, инвестор алып, бала бакча салалы десек, бала бакчанын мээстери жерин таппай атат. Мектептин жерин таппай атат. Бизге ушул жер маселесине дагы ревизия жөнөтүшүңүздөрү сунабыз. Деп боюнча бүгүнкү күндө 20 сотук жер ажыратып берилген. Ал ошол бойдон турат. Бирок тилекке каршы азыр архитектура тараптан бул жерде атайын өз нормасы бар экен. Бир окуучуга 40-50 метр квадрат деп. 20 сотук жерге биз 50 орундук гана мектеп салабыз. Тилекке каршы азыр жер маселеси жок болгондуктан бул маселе токтоп турат. Ноокаттыктарды түшөлткөн дагы бир маселе селканалар. Аталган аймакта жалпы 100 селкана бар. Аларды бекемдөө жана селдин алдын алуу иштерин убагында жүргүзүү үчүн атайын тосмолорду куруп берүү сунуштарын айтышты. Суунун 2 кубу айылдын чекесинен чыгатта калганын жоюп кетти. Бул 4 жылдан бери чечилбей жаткан маселе. Бул жерде абдан аябай чоң экен, анан ылдый жана дамба болуш керек экен, чоң. Bu smeta bazı demeyelim makullaşıp bana bizim ikinci yılda avaryal kayra kalmadığını alıyorum biz gereken de. Ben veririz. Жыйында социалдык маселелерден сырткары укук бузуулар боюнча да маселе көтөрүлдү. Күч түзүмдөрүнүн айрым иштерине элдин нааразычылыктары айтылды. Жашоочулар ИИМдин өкүлдөрүнө кол алдындагы кызматкерлерине юридикалык баа берүүсүн өтүндү. Ноокатта 2022 жылы бийлик өкүлдөрүнүн эл менен болгон жолугушуусунда 30 арыз даттануулар түшкөн. Анын ичинен 20 аткарылды. Ал эми бүгүнкү жыйында 50'den ашуун жарандардын маселеси көтөрүлүп, басымдуу бөлүгү жеринде чечилди. Анткени жыйында тиешелүү кызматтардын өкүлдөрү да катышууда. Дал ушундай эле жолугушуу түштөн кийин Араван районунун эли менен болду. Жыйынга 300'den ашуун тургундар катышып, көйгөйлүү маселелерин айтышты. Мында жол, таза суу, айыл чарба тармагына тиешелүү маселелер көтөрүлдү. Анда төмөйүндүктөр айланма жолду асфальттап берүү сунушу менен кайрылышты. Мына ушул маселеде кара берсеңиз, жолуңузду ачып берсеңиз, районуга келгенден аябай кыйналдык. Урматтуу тергөөчү, өзү негизинен 64 км, 20 км асфальт, 44 км гравий пакеты. Жылына биздин жол эксплуатация ишканасы тарабынан грейдер салып тегизилип турат. Ондагы келип чыккан маселелер ал облус Жыйында медицина тармагына тиешелүү маселелер да көтөрүлдү. Мындан сырткары архитектура жана мамлекеттик каттоо кызматтарына нааразычылыктар айтылды. Анда өкмөттүн 291 токтомун аткарууда келтирилген кемчиликтерди аташты. Мыйзам киргизген. Элди кыйнабай бул жерде эгерде жери бар болсо, бирок аны мыйзамдаштырып, жерди берип, аны үй салбасын деген ой менен бергенбиз да. Сиздер ушул жагына карагыла да, баягы нормаларды карап чыккыла да. Хорошо. Жардам берилди. Ал жөнүндө мындай эле эптен келип үстү күнү келип анда болбосун да. Бирок сиздин Ошентип жыйында 50'den ашуун жарандар бийлик өкүлдөрүн арыздаттанууларын айтышты. Мындан сырткары 10'den ашуун сунуштар берилди. Ар биринин көйгөйүн уккан бийлик өкүлү көтөрүлгөн маселелер катталарын жана жообу берилерин билдирди. Төрөбаев жыйында жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн ишин сынга алды. Анткени көйгөйлөрдүн баары айыл өкмөт же райондук деңгээлде чечилүүчү маселелер. Биз анча-мынча байкап атабыз, айыл өкмөт тура туруп алып эле андан кийин эл үгүттөп атат, бул сөздү айт деп атышат да. Андай болбойт. Эгерде ушул сиздердин айыл өкмөттүн деңгээлинде арыңар тазаланбаса, сиздер тазалайсыңар.
Eğer de sizlerin köçede tazalık yok olsa mı? Sizler tazalaysın adamı. Biz bu yerde bir şekilde gelip alıp tazalık veriyoruz sizlere. Uşunç Ali Kötür, sizler de yaşlar bulup her bir meseleni telefonda nakı çepke alıp her bir meseleni bulup eğer sizden dengeli bir mesele var olsa uşun sizler özünün cevap veriyorsunuz uşun boyunca. İcaranı, icaranı. Айтсак 3 күндөн бери бийлик өкүлдөрү Ош облусундагы аймактарда эл менен болгон жолугушууларды өткөрүүдө. Бүгүнкү күнгө чейин 300 чукул арыз даттанулар түштү. Айжаңыл Турду Маматова, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу. Борборлордун да курулуп атат. Бирок районду сиздер